Саат элибизге кызмат кылып жүрөт. Жылдын эң кайрымдуу блогери Эркинбек кызы Оксана. Продолжаем дальше. С 2024 года лучший магазин женской одежды, нас женской одежды. У нас сегодня еще не только самые лучшие, а самые лучшие еще финансисты. Встречайте, лучший Айзада Кадыр, твой партнер Grand Star Awards 2024. Анара Ума, Жаныбекова Кумара Жаныбековна, победитель. Таңым Бишкектин пробкалары менен, салонго баруу менен башталды. Макияж, прическаны жасатып алып эле жолго чыктым, анткени 3:30да башталат деген, саат болсо 3 болуп калган. Көптөн күткөн кызыл килем, аябай толкундоолор болуп жатты. Дагы мени таң калтырганы, ровно 3:30 дегенде башталып калды. Негизи ойлоп аткан болчумун, 3:30 дегени 5:30да башталат болуш керек тойлордо эле, шашпай эле бара берсемби деп, бирок 3:30га жетишип келген болчумун. Нурайым Акылбекова жана көптөгөн ырчылар чакырылыптыр. Киргенде эле ушундай фотозона бар экен, каалоочулар сүрөткө түшүп жатты, бул жагында болсо фуршет болуп атты. Андан кийин ресторандын ичине киргизишти, ар кимибиздин өзүбүздүн столдорубуз бар экен. Жылдын мыктыларына сыйлыктар бериле баштады жана ошону менен эле бирге аябай сонун шоу программалар болуп атты. Баардыгыбызда маанай сонун. Биринчи антрактты Курал Чокоев баштап берди. Жолдошум жумушуна байланыштуу бул кечеге жетишип келе алган жок, ошон үчүн жалгыз бардым, бирок экөөбүзгө тең чакыруу болгон, чогуу келмекпиз. Бийлеп жатып эле эки жолу сонун приздерди утуп алдым. Жылдын мыктыларына улам кезеги менен чыгарып, номинацияларын ыйгарып жатышты. Ал эми экинчи антракт болсо Юлия Рудская ачып берди. Ошентип мага дагы кезек келди, сыймыктануу менен чыгып, сыйлыгымды алдым. Бул сыйлыкты мага кыргыз элим берди десем жаңылышпайм. Баардыгыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Ушунчалык сүйүнүп, ичиме сүйүнүчүм батпай турган кез. Бул жерден ачык эле айтып коеюн, бул гүл меники эмес, ошол жерде башка бирөөгө белек болгон гүлдү сүрөткө түшүп алайлы деп сураган болчубуз. Кыргыз элимдин ушунчалык чоң колдоосу жана бул алган сыйлыгым мага жаңы жаңы дагы күч демдерди берди десем жаңылышпайм. Алдыда буюрса дагы жакшы иштерди улантам деген ниетте турам. Иш чара аяктап, үчүнчү антракт дискотека Кайрат Пирмердиев менен жыйынтыкталды. Баардыгы жогорку деңгээлде уюштурулуптур. Ушул Ала Тоо ресторанында болду. Топ-4 по 4. Отбиваемся лишние, сразу выходят.